Оптима Бизнес — юридикалык жактар үчүн заманбап интернет банкинг. Оптима Бизнести картага кантип которуу керек? Оптима Бизнес картасына которуу: бул учурда банк ичиндеги которуулар аркылуу которсоңуз болот. Муну үчүн түзүү баскычын басыңыз. Операцияларды түзүү тизмесинен банк ичиндеги которууну тандаңыз. Ачылган терезеден кийинки маалыматтарды толтуруңуз. Эсепке кошуу боштугуна сиз тейлеген филиалдын транзиттик эсебин киргизиңиз. Транзиттик эсеп валютага жараша айырмаланышы мүмкүн, андыктан которуу жүргүзүп жаткан валютаны киргизишиңиз керек. Документ номерин система автоматтык түрдө чыгарат. Төлөм суммасы боштугуна которуу жүргүзүүнү каалап жаткан суммаңызды жазыңыз. Төлөм коду боштугуна 5520300 0дү жазыңыз. Максатына карай боштугуна, сураныч, бизнес картаңызды алуучунун фамилиясын, атасынын атын, алуучунун фирмасынын аталышын толуктаңыз текстин жазыңыз. Анан которууну жөнөтүңүз. Оптима Бизнес — сиздин бизнес үчүн мыкты кызмат.